Урматтуу мекендештер, Москва шаары, клиника Элмед. Врач-стоматолог Гулам уулу Надырбек төмөнкү кызматтарды сунуштайт. Тиш алуу, салуу, тазалоо, протез, керамика, брекет, цирконий, коронка, имплантация, детский стоматология. Толук маалымат төмөнкү номерде. +7 925 660 36 68. Метро Южная, выход 7. Улица Варшавская шоссе 128, корпус 1. Белгилеп айта кетчү нерсе, биз 24 саат иштейбиз. Андыктан эч ойлонбой, байланышып келе берсеңиз болот. Кыргызстан менен Тажикстан мамлекеттик чегаранын 11,88 чакырымы боюнча макулдашты. Тажикстандын Сооди облусунун Бустон шаарында 17 декабрынан 23 декабрына чейин Кыргыз-Тажик мамлекеттик чегарасын делимитациялоо жана демаркациялоо боюнча Кыргыз-Тажик өкмөттүк делегацияларынын топографиялык жумушчу топторунун кезектеги жолугушуусу өттү. Бул тууралуу Кыргыз өкмөтүнүн маалымат кызматынан билдиришти. Кабарлангандай, топографиялык жумушчу топтор Кыргыз-Тажик мамлекеттик чегарасынын 11,88 чакырымы боюнча макулдашты. Тараптар Кыргызстандын аймагында өтө турган кийинки жолугушууда калган аймактарды сыпаттоо боюнча ишти улантат. Жолугушуунун жыйынтыгында тиешелүү протоколго кол коюлду. Булак Суперкежи. Өзбекстан Орусиянын курамына кошулабы? Саясатчы Захар Прилепин Өзбекстан Орусияга кошулсун же бизге келген гастарбайтерлерге өз жерлеринде орус тилин окутсун деп билдирди. Назар Ньюс маалыматтык порталынын билдиргенине караганда, саясатчы Захар Прилепин жөн киши эмес. Справедливая Россия за правду партиясынын тең төрагасы. Бул партия мамлекеттик думада экени айкын. Анын сөзү үчүн орус элчиси Ташкенттеги Тышкы иштер министрлигине чакырылды. Ал эми Орусиянын Тышкы иштер министрлигинин өкүлү Мария Захарова. Прилепин айткандар Орусиянын расмий айтканына кирбес деген мойнуна алды. Кулак Назар Ньюс Кежи. Путин Палестина президенти Аббас менен Палестин-Израиль чырын талкуулады. Россия лидери Владимир Путин Палестина президенти Махмуд Аббас менен телефон аркылуу байланышып, палестиндер менен израилдиктердин жаңжалын талкуулады. Бул тууралуу Кремль кабарлады. Тараптар Палестин-Израиль чырынын күчөшүнө биринчи кезекте Газа секторундагы абалга байланышкан маселелерди талкуулашты. Путин Россия Газага дары-дармек жана медициналык жабдуу каралган жардамды үзгүлтүккө учуратпай турганын белгиледи деп айтылат маалыматта. Мындан тышкары РФ лидери кырдаалдан чыгуу боюнча көрүлүп жаткан Россиянын аракеттери тууралуу айтып берген. Муну менен бирге тараптар кан төгүүнү токтотуу зарылдыгын жана 1967 жылы макулдашылган чегарасы Палестина мамлекетин түзүү каралган жалпы таанылган эл аралык укуктук негизде абалды жөнгө салуу боюнча саясий процессти баштоонун маанилүүлүгүн белгилешти. Россия Махмуд Аббас башында турган өлкө жетекчилигинин аракетине колдоо көрсөтөрү айтылды. Булак Спутник Кежи. Прагадагы университетте болгон кандуу кол салууга байланыштуу Чехия 23 декабрда аза күтүүдө. Бул күнү өлкө аймагындагы желектер түшүрүлүп, аза күтүү өтүп жатат. 21 декабрда Чехиянын борборундагы Карлов университетинен 24 жаштагы студенти ок атып, 14 адам мерт болгон. Кийин шектүүда өлгөнү аныкталган. Өлгөндөрдүн баары чехиялыктар экени айтылууда. Ок атууда 25 адам жаратылган. Анын экөө Бириккен Араб Эмирликтеринин, бирөө Нидерланддын жараны экени маалымдалды. Бул Чехияда акыркы жылдардагы эң кандуу окуя катары бааланууда. 1348 жылы негизделген Карлов университети дүйнөдөгү жана Чехиядагы алдыңкы жогорку окуу жайларынын бири. Анда 50 миңден ашуун студент билим алат. Чех полициясы кылмышка шектүү Давид аттуу кишини 15 декабрда Праганын четиндеги Токой паркында болгон дагы бир резонанстуу киши өлтүрүүгө катыштыгы болушу мүмкүн деп билдирди. Анда 32 жаштагы эркек киши жана 2 айлык бала каза болгон. Булак Азаттык. Өкмөт 2026 жылга чейин Кыргызстанда 2 миллиард долларлык 20 ири завод ачылат. Бул тууралуу министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Бакыт Төрөбаев 2023 жылдын жыйынтыгы боюнча өкмөттүн жыйынында билдирген. Ал кыргыз индустриясы түзүлгөндөн баштап 20 ири долбоорду ишке ашырып жатканын билдирди.
башкача айтканда 972 миллион сомго топчу, мык, фурнитура, пластик, фарфор, электроника, принтер, ксерокс, ККМ аппараттары, кирпич, бетон, азот, жер семирткичтерин жана башкаларды чыгарган өзүбүздүн өнөр жай заводдорубуз ачылды. Логистикалык жактан Кыргыз Шейт Транс, Кыргыз Эйрвейс, Кыргыз Бакча, Жемиш, Кампа сыяктуу өнөр жай комплекстери иштей баштады. 2026 жылга чейин 2 миллиард долларга 20 ири завод ачылат деген Төрөбаев. Ал заводдор иштей баштаса аз дегенде 11 000 жаңы жумуш орун түзүлөрүн, мындан сырткары санариптештирүүнүн алкагында өнөр жай ишканаларынын картасы иштелип чыгаарын кошумчалаган. Булак Спутник KG.